Саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр жана радио угармандар. Биз Республикалык штабтын пресс борборунда брифингди баштап жатабыз. COVID-19 жана бала эмизүү кош бойлуу аялдарда оору кандай өтөөрүн эне жана баланы коргоо улуттук борборунун клиникалык төрөт үйүнүн неонатолог дарыгери Айнара Доорунбекова айтып бермекчи. Здравствуйте, уважаемые телезрители и радиослушатели. Мы начинаем брифинг в пресс-центре Республиканского штаба. COVID-19 и грудное вскармливание. Об особенностях течения болезни ЕЭ беременных расскажет врач-неонатолог клинического и родительного дома Национального центра охраны материнства и детства Айнара Доорунбекова. Вам слово. Саламатсыңар, урматтуу телекөрүүчүлөр жана радио угуучулар. Бүгүнкү теманы мен ойлойм бул актуалдуу Кыргызстанда эмес жана дүйнө жүзүндө. Бул ковид менен биз 2 жылдан бери жашап келатабыз. Төрөттөр болуп атат, балдар төрөлүп атат. Эми бул статистика боюнча карасак, республика боюнча бардык кош бойлуулардын кайрылуусу 2504 аял болгон. Ошонун ичинен 170 аял ПЦР ковид положительный табылган. Балдар 18 жашка чейин ооруганы 2593, ошонун балдар 1 жашка чейин 326 бала ооруган. Жаңы төлөлгөн жана ара төлөлгөн балдардын саны единичный бул каттоодон өткөн. Эми биздин Бишкек шаары боюнча ушу кош бойлуулардын каралуу боюнча, төрөтүү боюнча бизде экинчи төрөт үйү ачылган. Ошол жакта балдар төрөлөт, ошол жакта энелер жатат. Эми биз эмне айтып кеткенчи бүгүнкү көңүл буруучу нерсе, ушу балдар төрөлгөндө энеси ковид положительный или же ковид отрицательный болгон аялдарды эненин эмчек сүт менен азыктандыруу боюнча кичине көңүл буруп кетебиз. Бул бизде айырма жок. Энеси ПЦР отрицательный или положительный болгондо да бул эне бала менен 24 саатта бир бөлмөдө болот. Бала эне менен мисалга айтып кетсек, ПЦР положительный да аралыкты сакташ керек. Эне менен баланын ортосу 1,5 метр или же 2 метр болуш керек. Эне личный гигиеналарды сакташ керек. Бул личный гигиеналарга эмне кирет? Эне колун тез сам менен жууп туруш керек. Антисептик менен обработка кылып туруш керек. Эне бет кап кийип турат. Ушу бет капты 2-4 саат ичинде алмаштырып турат. Эне баланы эмгизип атканда милдеттүү түрдө бет кап кийип баланы эмгизет. Эч кандай айырмачылык жок. Ошо бөлмөдө эне менен бала болгон жерде тез комнаталарды проветривать этип турат, влажный уборка кылып турат. Бала жанында эмне заттар болсо, ошолор дезинфекциялап турат. Игрушкалары, пленарный столиктерди балада эмне болсо, ошолор баары обработка кылынып турат. Эч кандай айырмасы жок эмчек берүүдүн ПЦР положительный менен отрицательныйдын. Бул ковид вирус эненин сүтү менен берилбейт. Ошон үчүн мен айтмак элем, ошо ар бир энени бала төрөлгөндө эмчек сүтү менен азыктандырууга. Бул эмчектин сүтү, эненин сүтү бул идеальный азык болуп эсептелет ушу жаңы төлөнгөн балдарга. Эмнеге дегенмекчи, бул ушу эненин сүтүндө баланын өсүп өрчүшүндө эмне керек болсо, ошол заттар менен камтылган. Мисалга айтсак, эненин сүтүн бул бай витаминдерге, минералдарга, белокко. Белок деген бул эмне? Бул кирпич для организма ребенка. Майларга, углевод, сахар именно грудное молокодо аз болот. Ошондой эле бул бай иммуноглобулиндерге, ушу баланын оорусуна туруктуш бериш үчүн, ферменттерге бай. Ушу баланын перевариваниясы жакшы болуп, ушу бала бас этишими жакшы тамактарды сиңдириш үчүн. Ошон үчүн айтабыз, бала эненин эмчегин эми атканда башка оорулардан оорубайт. Эң биринчиден ушу балада дизентерия деп коет, ушу кишечный расстройство болбойт.
экинчиден бул бала бронхолегочной заболеваниянан оорубайт, аллергетик болбойт. Кийин посредством бала кант диабети менен оорубайт, ожирение, сердечно-сосудистый заболеваниялар менен оорубайт. Ошон үчүн эң акыркы далилдөө ушу эненин сүтүндө баланын мээсине өрчүш үчүн элементтер да аныкталган. Ошон үчүн биз айтат элекпиз, эненин баардык энелерин ковид менен төрөсө да, без ковида да төрөсө да, энелер баардыгы эмчек менен эмдиргенге. Эми бул дүйнө жүзүлүк статистика ковид менен көбүнчө бул 35 жаштан өйдө улгаган адамдар ооруйт деп, но ошондой деле болсо ушу балдар ооруйт экен, жаңы төлөгөн балдар ооруйт. Ошо статистика боюнча 5% түзөт. Эми айтпадыкпы, бул кандай симптомдор болот? Эсе клиникага каралсак, бул клиникада төрөлгөндө балдар биринчи эле клиника бала беспокойный боло баштайт. Бала эмчекте начар эмип, начар уктап, энесинин колунда болуп, постоянно чырылдап, бала башка нерселерге көңүл буруп алат. Мурда бала эне менен сүйлөшүп, игрушкага көңүл буруп, жакшы уктаса, бул моментте баардыгы начарлоо сезилет. Экинчиден ушу бала чүчкүрө баштап, анан ушу балада кашель боло баштайт. Кашель бизге эки түрдө бөлүнөт. Бул сухой важный кашель болот, влажный деп коет, но өзгөчөлүк жөтөл ушу жаңы төлөгөн балдарда кашель сухой болот. Андан кийин айтып кетет элем, ушу балдарда дене табы көтөрүлөт. Өзгөчөсү чоң кишилерге караганда дене табынын көтөрүлүшү бул эң чоң эле бул 38 градуска барат. В основном случае дене табынын көтөрүлүшү деле байкалбайт. Андан кийин бул балдарга сып болот. Бул чыгышы айырмасы башка ооруга караганда бул баланын бутунан башталат. Баланын бутунан башталып, өзү 1 неделя чейин сакталат, 1 неделянын өзү кетип калат. Ошол моментте самочувствие баланыкы нарушать этпейт, бала жакшы эмет, жакшы уктайт, бодростуга кетет. Анан эң бир балага коркунучтуу симптом бул балада куза баштайт жана баланын ичи өтө баштайт. Бул орусча айтканда нарушение водно-электролитного баланса, который ребенок теряет жидкость на 10%. Ошол моментте высокоспециализированный специалисттер өз убагында баланы лечение кылбаса, баланы чарчап калышына алып келиши мүмкүн. Бул кандай жолдор менен жугат? Бул жолдордун жугушу биринчи бул воздушно-капельный деп коет, экинчиси бул контактный путь деп коет. Инкубационный период бала кандай убакта ооруйт? Бала контакт болгон больнойдон ковид менен 7 күндөн кийин ооруй баштайт. Если ошо баланын иммунитети слабый болсо, бала 2-3 күндөн кийин ооруй баштайт. Бул баланын клиникасы эмне? Бул баланын клиникасы дүйнө жүзүндө айтылган бул бессимптомное течение деп коет. Жеңил өтүшү, орто өтүшү жана кыйын өтүшү болуп эсептелет. Но бессимптомный өзү айтып турган бала ооруйт. Бул моментте бала самочувствиясы не нарушается, бала жакшы эмет, жакшы уктайт, бала өзүн жакшы сезет, бирок ошол эле моментте бала башка нерсе адамдарга жугуштуу болуп эсептелет. Легкая форма деп коет. Бул легкая формасында бала кичине жөтөлөт, чихать этет, кичине дискомфорт болот, бирок бул легкая формасында өзү өтүп кетет. Бул өзү 7 күндөн кийин өтүп кетиш үчүн оору болуп эсептелет. Орто жана тяжелыйда ошо баланын дене табы көтөрүлө баштайт. Дене табы көтөрүлүшүп 38, 39, иногда 40 барып калышы мүмкүн. Бала энтиге баштайт. Буну одышка деп коет. Бала энтиген убак боло баштайт. Ошол моментте бала эмчекти эмбей, түндө уктабай, дискомфорт боло баштайт. Ошо эң оор түрүндө ошо балада кузуп жана баланын ичи өтүп баштаганда ошо бала акыбалы өтө оор деп эсептелет. Бул эмнени билдирет, эмне симптом? Бул ковид течение
жаңы төрөлгөн грудничковый возрастта ар бир периоду коркунучтуу болуп эсептелет. Если баладан биз сезип калсак, бала дискомфорт болуп, ыйлап, жөтөлүп, же чихать этип, же дене табы көтөрүлсө, биз обязательно педиатр специалисттерди чакырышыбыз керек. Чакырганда да бул специалисттерди үйгө чакырышыбыз керек. Себеби бала ковид положительный болуп калса, балда башка балдарды жугузбаш керек. Экинчиден, бул балдарды специалист бригадный деп коет, на ПЦР тестке тоже биз тестировать этишибиз керек. Баланы жаңы төрөлгөн балдарды биз кантип билебиз? Эми бул клиникасы өтө чоң жана татаал, чоң элдерге караганда. Биз клиникасын айтып кетпедимби? Ошондо гана лабораторный подтверждение беребиз. Буну биз биринчи ПЦР тестке тапшырабыз на ковид. Экинчисин кровь на антитела деп коет. Ошого тапшырабыз. Ушу эки көз көрмөнүн ичинде баланы биз ковид менен ооруду же ооруган жок деп биз айта алабыз. Бала оорубаш үчүн эмне кылабыз? Бала оорубаш үчүн бул баланы эл көп жерге апарбаш керек. Бала менен магазин, дүкөн, больницаны чакырмайынча барбаш керек. Бала өзүн комфортабельно, жакшы сезет. Бала үйдө болгондо, балага жакшы бул тепло, уход, питание болгондо өзүн жакшы сезет. Ошон үчүн айтып кетет элем, ушу члены семьи, родственники ким бала менен алектенсе, обязательно личная гигиенаны сакташ керек. Бет кап кийиш керек, колдорун жууш керек, антисептика менен обработка алып, анан дистанцияны соблюдать этиш керек. Осложнениялары. Эми бала дүнү жүзү айтып атат, бул балдарды ОРВИ болгон балдары, вирустун болгон, грипп болгон, ошонун ичинде эле COVID-19 положительный болгон балдар, бул болезнь Кавасаки деп аталат. Ошо менен ооруп калышы мүмкүн. Бул болезнь Кавасаки деген бул өзүнчө чоң тема болуп эсептелет. Но бирок ошонун баланы ооруганы аябай оор болуп эсептелет. Бул мультисистемное поражение. Бул поражать этиши мүмкүн слизистые оболочки глаз, желудочно-кишечный тракты, жүрөктү, суставтарды, почканы отургузуу мүмкүн. Бул тема өтө башкача тема деп ойлойм. Здравствуйте, уважаемые телезрители и радиослушатели. Сегодняшняя тема, я думаю, актуальна во всем мире и в том числе в Кыргызстане. Ковидом дети новорожденные как протекает и грудное вскармливание. Если статистика посмотреть, статистики по республике, обращение всех беременных было всего 2504. Из них ПЦР положительный 170. Дети до 18 лет переболевшие 2593. До года ПЦР положительный 326. Переболевшие или заболевания COVID положительным у новорожденных числится единичные. Но тем не менее есть мировая статистика, которой люди болеют взрослые выше 35 лет, но тем не менее болеют дети грудного возраста и новорожденные. Составляет в мире 5%. У нас в республике имеется клинический родильный дом, где туда поступают беременные и народы с положительным COVID. Что я хотела отметить? Ничем не отличается грудное вскармливание от ПЦР положительных и от ПЦР отрицательных женщин. Если сейчас мы расскажем ПЦР положительных от матери родившихся детей, то есть это дети ничем не отличаются. В течение 24 часов они пребывают совместно с мамой. Мамы единственно должны соблюдать личную гигиену. Что такое личная гигиена? То есть она надевает маску, маска меняется каждые 2-4 часа.
часто моем руки с мылом, обрабатываем антисептиком. И дистанция соблюдается между матерью и ребенком на 1,5 метра. Во время кормления мать обязательно должна носить маску. Где ребенок и мать находятся, идет частое проветривание, тем не менее сохраняется температурный режим. Например, у новорожденных температура тела в норме 36,5 и 37,5. Ребенок находится исключительно на грудном вскармливании, делается влажная уборка и контакта меньше с другими людьми. COVID-вирус не передается через грудь матери. Я хотела остановиться на что такое грудное вскармливание и значение. Грудь матери, грудное молоко – это является идеальной пищей для ребенка, для грудничков, для новорожденных. В нем содержатся все питательные вещества, которым нужна для развития физически и умственно для ребенка. Например, у нас первые 2 дня у мамы вырабатывается молозье молоко. Что такое молозье молоко, мы все знаем. Она густая, жидкая, белого цвета. На 2-е и 4-е сутки у мамы появляется молоко. Что в нем содержится? Содержится много минералов, витаминов, содержатся белки. Что такое белки? Это кирпич для организма, для старения ребенка. Жиры содержатся, углеводы, но углеводов меньше, чем в других составах. Много содержится иммуноглобулины, это иммуномодуляторы. В последующем у детей предохраняет от других заболеваний. Содержится много ферментов, которые идет хорошее переваривание желудочно-кишечного тракта. Дети, находящиеся на исключительно грудном вскармливании, не болеют желудочной диареей, не болеют бронхолегочным заболеванием, не становятся аллергетиком. В последующем у детей наблюдается, что их предохраняет от заболевания, как сахарный диабет, как ожирение, сердечно-сосудистые заболевания и так далее, другое. И последний имеется доказательный уровень, что в матери молоко имеются ферменты, которые улучшают развитие головного мозга. В последующем дети становятся лидерами. Поэтому я всем женщинам посоветовала с ковидом положительный или же с ковидом отрицательный обязательно кормили грудью. Грудное кормление может сама мама выбрать, можно до 2 лет, можно до 3 лет. И что я хочу, но тем не менее, дети болеют ковидом, но ковидом болеют и симптомы, клиническое проявление. Если у ребенка есть беспокойство, он в последующем отказывается от еды, сон поверхностный, снижается аппетит, ребенок все время просится на руки, и ребенок не реагирует на лекарственную терапию. То есть ребенок ранее разговаривал с мамой, улыбался, на игрушки реагировал, на этот момент у ребенка эти признаки не отмечаются. В последующем у ребенка появляется чихание и подъем температуры тела. Но в отличие от других взрослых детей, самый высокий подъем температуры тела у новорожденных отмечается 38 и может быть не отмечаться. В последующем самый важный фактор является это кашель. Кашель у нас бывает 2 типах. Это влажный кашель и сухой кашель. Но у детей новорожденных и грудничков в возрастах отмечается сухой кашель, так как вирус, попадая, он раздражает ротоглотку, горло и бронхи, в связи с чем у ребенка появляется кашель. И бывают кишечные колики. Кишечные колики – это не особенности течения у детей COVID-19. Бывает у здоровых детей. Это особенности держатся из-за незрелости желудочно-кишечного тракта
пища, попадая в желудок, он начинает не перевариваться. С этим у них образуется газообразование и так далее. Другое, на фоне этого появляются у детей кишечные колики. И у детей бывает сыпь, которая она не характерна для других детей заболевания. Можно и дифференцировать от заболевания кор, краснуха, но эта сыпь у них появляется на ногах. Появляется, но самочувствие таких у новорожденных не нарушается. Она появляется, но исчезает через 7 дней. В этот период контакта во время высыпания, если дома в семье имеются пожилые люди, желательно ограничиваться. И самая тяжелая форма у детей она считается рвота и диарея. Здесь нарушается водно-электролитный баланс, который ребенок теряет 10% жидкости. И если вовремя не подключиться, не оказывать специализированную медицинскую помощь, приводит к плачевному состоянию, летальному исходу. Поэтому COVID во всех стадиях опасен. Он передается воздушно-капельным и контактным путем. Инкубационный период от момента контакта с больным 19 COVID через 7 дней болеют дети. Если у детей слабый, ослабленный иммунитет, то COVID проявляется в течение 2-3 дней. Но клиническое проявление, она тоже по мировым стандартам делится на стадию. Это первое, это бессимптомная стадия, легкая стадия, средней тяжести и тяжелая. Бессимптомная, как сама говорит, дети в тот момент болеют, но самочувствие у них не нарушено. Ребенок хорошо сосет, хорошо дышит, не чихает, но в тот же момент ребенок может быть носителем. Легкая форма – это протекает у детей слегка повышением температуры тела, чиханием, слегка дискомфорт. А она проходит сама в течение 1 недели. Средней тяжести тут уже появляется кашель, подъем температуры тела, у ребенка нарушается сон, снижается аппетит. И тяжелая форма, вышеперечисленные, тут уже постоянная температура сохраняется, и у ребенка появляется рвота и диарея. И в этих моментах мы должны все время быть начеку, вызывать специалистов. Специалистов вызывать надо педиатров или докторов, которые обращаются сами родители. Вызывать на дому, так как если у ребенка COVID положительно, чтобы заражения других детей не было. Второй – это родители может вызвать бригаду специалистов, которые берут на тест COVID-19 для выяснения, что у ребенка действительно идет COVID или же другие заболевания. Профилактика. Что бы я сказала профилактика? Сейчас осень, пандемия, сейчас идет вспышка. Это в первую очередь это ограничение, контакт. Дети должны ограничиваться, они не должны ходить в общественные места. То есть иногда смотришь, родители, дети находятся в магазинах, в аптеках, на базарах. То есть это строго запрещается. Ребенку очень комфортабельно это дома, когда ребенок дома сидит в тепле, в питании, в окружении своей семьи. Второе – это профилактика, это гигиена. Гигиена всей семьи и при контакте ребенка. Также ношение маски, мытье рук, антисептика. Антисептиков сейчас в республике достаточно, она везде продается, у каждого человека должна иметься. То есть она должна обрабатываться и меньше контакта. И бывают такие случаи, есть семьи, которые готовятся к рождению ребенка. Чтобы ребенок не заболел ковидом, иногда они сдают семья на ПЦР-тест, чтобы в последующем ребенок не заболел. Ну, осложнения. Осложнения, да, у детей бывают осложнения очень редко.
по сравнению со взрослыми. Взрослые протекают ковид очень тяжело и длительно. У детей легко и меньше, если не упустить стадии развития этого заболевания. Но тем не менее мир доказал, что у детей бывают осложнения при тяжелом случае болезнь Кавасаки, который идет мультисистемное поражение органов и систем, например, слизистых оболочек глаз, желудочно-кишечного тракта, суставов, сердца, судороги. То есть тут уже вовлекаются врачи всего профиля, то есть нейропатологи, кардиологи, педиатры, хирурги. Поэтому я бы сказала бы, пандемия она идет, продолжается. Главное, нам надо принимать профилактические меры. В последующем у детей не развивалось серьезное осложнение. Рахмат. Эскерте кетсек, түз эфирде ЛТР, КТРК 624 Пирамида, 5 канал ЛФМ радиосу, 1 радио ЛТРдин YouTube каналынан жана Facebook баракчасынан көрө аласыздар. Саламатта болуңуздар.